Саламатсыздар, урматтуу 7-чи каналдын көрүүчүлөрү. Президент Садыр Жапаров 31 октябрда Абу-Даби шаарында Бириккен Араб Эмиратынын президенти менен жолугуп, эки өлкөнүн башчылары эки тараптын кызыкчылыгы көзөргөн бир катар маселелерди талкуулашкан. Мына бүгүн Манас эл аралык аэропортунда 1 июндан тартып Абу-Даби, Бишкек, Абу-Даби багытындагы авиакаттамдар эки өлкөнүн борборун бириктирген үзгүлтүксүз авиакаттамдардын бүгүн биринчи каттамы жүрүдү. Бүгүн биздин аэропорт үчүн эң маанилүү күндөрдүн бири, анткени өзүңүздөр күбө болгондой бүгүн Абу-Даби, Бишкек Абу-Даби үзгүлтүксүз авиакаттам боюнча биринчи учак конгону турат. Бул да болсо баягы биздин эки өлкөнүн борбор шаарларын жакындаштырууга жана жаңы туристтик сезондун ачылышы менен туристтик агымдарды көбөйтүүгө салым кошот. Ошондой эле биздин жарандардын чет өлкөгө чыгуусуна ыңгайлуу жана жеңил шарттар түзөт деп ишенебиз. Андыктан биз ушул тармакта учуу географиясын көбөйтүү тармагында өзүбүздүн иштерибизди ар дайым алып бара бермекчибиз. Биз бүгүн Wizz Air компаниясынын номер 9-чу учагы менен учуп келгенибизге кубанычтабыз. Бүгүн Абу-Дабиден Бишкекке биринчи рейс болду жана бүгүнкү каттамдагы көп жакшы нерсеге жол ачат деп ойлойбуз. Биз Бишкекте Манас эл аралык аэропортунда турганыбызга абдан сүйүнүп жатабыз. Бул каттам эки өлкөнүн элдери бири-биринин өлкөсүнө саякаттоого жакшы мүмкүнчүлүк десек болот. Бул Абу-Дабинин элдери Кыргызстанга келип, кооз жаратылышына суктанып кетишет деп ойлойм. Буюрса, Абу-Дабинин элдери Кыргызстанга келип, кооз жаратылышына суктанып кетишет деп ойлойм.
Мындай жаңы каттамдардын ачылышынын бул башталышы гана жана Кыргызстан менен келечекте башка мамлекеттер менен жигердүү кызматташууга жана каттамдардын көбөйүшүнө тилектешмин. Мен Аммар Албиреки, Биргелешкен Араб Эмиратынын Кыргызстан менен Казакстан Республикасынын дипломатынын экинчи катчысы. Бүгүн өтө жакшы кубанычтуу күн болуп жатат. Себеби эки эл ортосунда Эмираттын борбору, Абу-Даби менен Кыргызстандын борбору ортосунда Wizz Air компаниясынын каттамынын биринчи күнү. Биз азыр ошол рейс менен келген инсандарды күтүп алдык. Бул биз үчүн өтө бир жакшы жаңылык болуп турат. Себеби бул эки элдин ортосунда карым-катнашты байланышты бекемдейт. Анан дагы саякатчылардын эки жака каттоосуна шарт түзөт деп үмүт кылабыз. Сезимдер жакшы, буюрса аман эсен салып келели, самолету заман болсун. Ээ, буюрса эс алып келели деп. Буюрса самолет жакшы деген ниетте, аман эсен жетер деген ниет бар. Самолет сырбы ушул авиакатын ачылганда. Кооно атам буюрса Абу-Дабиге жетиш жеңил болот, Дубайга, Эмираттарга барып келгенде бизге жеңил болот да. Арзан баада, ыңгайлуу баада болгондон, бул экономический жактан дагы бизге ыңгайлуу болот го деген ниетим эле. Буюрса мунун артынан көп нерселер бизге келип турсун, биз жагы да, биз жактан да тияка барып турсун. Мындан тышкары да товар барат да, авиа линия ачылганда да грузовойго кош керек деген ниетим бар. Жолуңуз шаттуу болсун. Айтканыңыз келсин. Мына урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн 1-июндан тартып Абу-Даби Бишкек Абу-Даби каттамы жанданды. Бул каттам бир жумада 3 жолу каттамга чыкмакчы. Андыктан ар бири жүрүп жаткан жүргүнчүгө жолуңуздар шыдыр болсун демекчибиз.